Заводскийдин центри, бул центрдан базар, ошондой эле бул жерден сол тарапты көздөй центральный Ленина көчөсү, Беловодскийдин золотой квадратиги деп коет, достор. РОВД, садик, больницанын түбүндө, Ленина 109да, достор, 50 000 долларга 54 квадрат метр болгон центральный канализация, центральный отопление менен үй чыкты. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Ээсинин номери 0555 45 17 71 номерлерине байланышасыздар. Түздөн түз сөзсүз түрдө биздин каналга катталып, ар бир мүмкүнчүлүктөрдү өзүңүздөр көрүп, өзүңүздөр ошол үйлөргө ээ болуңуздар. Ассалам алейкум. Мына, достор, двору өтө кенен, жолдор асфальт, жанында садик, школ, баардык нерселери бар, достор. Подъездин ичи дагы абдан таза, тыкан экен. Жана ошондой эле үй тарапка киребиз. Үй толугу менен 54 квадрат метр болгон. Мына киргенде оң тарапта отдельный туалет, сол тарапта кийим илүүчү жай жана ошондой эле бул жерде дагы бир бөлмө бар экен кичинекей жана ошондой эле отдельный бул жерде санузел. Кухня тарапка өтүп кетебиз. Мына кухня полный, үйдүн ичинде баардык электричество, ошондой эле центральный канализация, центральный отопление. Бул жерден эки балкон жана ошондой эле күн чыгыш тарапты карап, күн тийип турат, достор. Мына, достор, анда эмесе бул жерден оң тарапка бурула турган болсок, бул оң тарапта спальный жайгашкан, кенен, потолоктору бийик, ремонт дагы жакшы берилген. Андан кийин чоң залга өтүп кетебиз. Зал бул жерден дагы ар жакта эки балкон кошулган, достор. Күн чыгыш тарабы, жанында садик, школ, мектеп. Мындайча айтканда, Беловодскийдин золотой квадратиги деп койсок болот, достор.